Ушу биз Миң Куш, Жумгал району Миң Куш айыл өкмөтүнө бардык эле. Биз эл менен жолукканда Садыр Нуркожоевич өзү барды эле. Ошол жерге биз жана Юг Север жолунан Миң Кушка чейинки 22 километр болот, ошо Миң Куш айылына баргычачы. Ошол жерге былтыр айтылган болчу, быйыл проект, по моему, жасалып атат болуш керек. Бүттүбү, бүткөн жокпу, ошол экини бир тактап мага айтып коюңузчу. Минтранска поручение берилген, ошол боюнча проект жасалып атабы, жасалган жокпу? Вроде айтып атышты эле, жасалып бүттү депчи. Мына эмгиче тендер боло элек да. Ошол боюнча бул жерде 22 километр быйылкы жылына берилген болчу, 12,7, где то общий суммасы бир 600 миллион сом болуш керек эле да. Ошол экини мына быйыл да өтүп кетти. Эми аякта билесиз да, мен постоянно айтып жүрөм, бул Нарын областында 6 ай кыш болсо, 6 ай жай болот да. Мына быйыл дагы уже башталбай калды ал жолчу, эми кийинки жылга калып калды да. Контролго алып коюңуздар ошону, болбосо кийинки жылда башташ керек да бул 2025те.